Көл шоокумун муза коштоп түрлөнтүп, ыр ырдалат сезимдерди күйлөнтүп. Урматтуу Ысык Көлдүк ыр күйөрмандары, улуттук өнөрдү туу тутуп, комузун коштоп, дүйнөгө кыргыз кайрыгын тааныткан ырчы кызыңыздар Үмүтай Абдышева «Дил муза» аттуу концерттик программасын тартуулайт. Алыс кетсем, куса болуп. Балыкчы шаары маданият үйүндө. 6-март Каракол шаарындагы Касымалы Жантөшев атындагы драма театрында. 7-март Тоң районуна караштуу Каракоо айылынын маданият үйүндө сиздерди күтөт. Концертти Бишкек шаардык мэриясынын эл аспаптар оркестри коштойт. Оркестрдин көркөм жетекчиси жана башкы дирижеру Кыргыз Республикасынын эл артисти Бакыт Тилегенов. Ал эми катышуучулар: аталган оркестрдин солисттери Рахматали Атабаев, Рыскелди Анаркул уулу, Улан Асеков жана белгилүү обончу аткаруучу Түмөнбай Колдошов. Концерт саат 18:30да башталат, кечикпеңиздер.